жүргүзүп анан дүйнөдөн кеткен. Өзүнүн буйругу: "Ирхаму ман фил ард, ярхамукум ман фис сама." Жер бетиндегилерге ырайымдуулук кылгыла. Силердин жашооңордо ырайымдуулук чачырап турсун, төгүлүп турсун, тамчылап турсун. Ырайымдуулукка, Аллахнын ырайымына бөлөнүп жашагыла. Азыр биз караңыз. Бири-бирине зулумдук, бир мамлекет экинчи мамлекетке ташбоордук, кордук, бир улут экинчи улутка, көпчүлүк азчылыкка, үйдөгү. Мынакей ушу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын аткарбай, кылып көрсөткөнүнүн аркасынан түшпөгөндүн натыйжасында биз ушундай жамандыкка учурап атат аалам. Бүгүн бүткүл аалам кыжалат. Бүткүл аалам, күчтүүсү дагы, алсызы дагы мамлекеттери, байы дагы, кембагалы да бардыгы кыжалат. Тынчтык таппай атат, жүрөктүн тынчтыгын жоготушту. Жоголгон нерсени пайгамбардын сүннөтүнөн табасың сен. Аллахнын дининен табасың. Кайтып эле кел ошол. Жоготкон жолуңа кайра түш. Кайт. Туура жол табасың. Ошон үчүн туугандар, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолдомосу кичинелерге ырайымдуулук кылгыла. Улууларды урматтагыла. Аалымдардын акысын билгиле. Динибиз мынакей пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кичүүлөргө ыззат көрсөтүп, ырайымдуулук кылып, 1 жаш кичүү болсо да, өзгөчө наристелерге, балдарга, жетим боло турган болсо, анын акысы дагы жогору. Эгерде оорулуу болсо, анын акысы андан дагы жогору. Туган. Урсагач болсо, кыскасы айтканда динибиз мынакей ырайымдуулукту үйрөтүп, өзгөчө жаш балдарга ырайымдуулук. Улууларды урматтайлы. Жаштар улууларга эмне көрсөтүш керек? Урмат көрсөтүш керек. Сый көрсөтүш керек. Сиз деп кайрылыш керек. Мүмкүн болушунча айткан насааттарын, берген буйруктарын аткарыш керек жаштар. Аны эми улуулар болсо кичүүлөрдү ыззаттап, аларга ырайымдуулук кылып, аяр мамиле кылып, аалымдарды, дин аалымдарын кадырлап, барктап, сыйлап, акысын билип, пайгамбарыбыз айткан муну. Ибн Аббас разияллаху анхумадан риваят бар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Лейса минна ман лам ярхам сагирана ва юаккир кабирана ва я'мул бил маруф ва янха анил мункар." Раваху Ахмад ва Термизи. Имам Ахмад, имам Термизи келтирген риваятта Ибн Аббас разияллаху анхума айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Ким кичинелерге ырайым кылбаса, улууларды урматтабаса, жакшылыкка чакырбаса, жамандыктан кайтарбаса, ал менин үммөтүмдөн эмес. Ал бизден эмес деп койду пайгамбарыбыз. Карачы кандай катуу эскертүү. Өтө катуу эскертүү булчу. Бул коркунучтуу нерсе бул. Лейса минна дегени бизден эмес деп койгону. Аны кимден ал кайсы топко кирип калат эми? Дүйнөдө аны ким деп эсептейбиз биз? Ахиретте кимдин сапында турат ал? Кимдер менен чогуу тирилет? Пайгамбарлар менен, сахабалар менен, аулиялар менен, имандуулардын сабында турабы же башка сапта туруп калабы? Жүзү каралар мененби? Залымдар мененби? Бузукулар мененби? Күнөөкөрлөр мененби? Дозокулар мененби? Же эки жүздүүлөр мененби? Ким менен турат? Пайгамбарыбыз бул хадис. Имам Ахмад, имам Термизи келтирип аткан хадис. Ибн Аббас, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам абасынын баласы. Айтат пайгамбарыбыз: "Лейса минна", бизден эмес деп атат. "Ман лам ярхам сагирана", биздин ушу кичинелерибизге ким ырайым кылбаса. Ошон үчүн жаш балдарга азыр бүткүл дүйнөлүк оондон айтылат, атайып бөлүмдөр
жаштарга, жаш балдарга ырайымдуулук көрсөтүрүү, жаш балдардын атайы күндөрүн белгилешип. Пайгамбарыбыз 14 кыл мурда айтып келаткан бул сөздү. Балдарга ырайым кылуу биздин 14 кылдан бери келаткан сөзүбүз. Мына кечеги онун кече түзүлгөн болсо, кечеги сөздөрү болсо бул. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жаш балдарга өзгөчө ырайымдуулук кылып, сахабаларды ошого үйрөтүп, бизге буйрук берип кеткен. Ырайымдуулук кылганга да кандай пайдалары бар, ырайымсыз кылганга ага кандай зыяндары бар. Менден эмес деп койгон сөз жетиштүү эмеспи? Бизден эмес деп койгон сөз жетиштүү эмеспи? Келиңиздер. Пайгамбарыбыздын бир хадиси бизге өлгөнгө чейин жана баарыбызга тиешелүү. Менен кичүүбү, өзгөчө сиз өзүңүздүн үй бүлөңүздө балдарга ырайымдуулук кылыңыз. Аларды уруп, кепкилеп, зордук, зомбулук, көгөртүп, жаш балдарга кантпейли. Азыр ааламда көрүп атасың ташбоордуктарды, жаш балдардын үстүнөн бомба таштап аткан. Ошо ырайымдуулукпу ошо? Мектеп окуучулары, бала бакчадагылары, жаш балдар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: "Лейса минна ман лам ярхам сагирана." Бизден эмес дейт кичинелерге ырайымдуулук кылбаган. Мына исламдын таалими, мына исламдын чакырыгы, мына исламдын баалуулугу. Ар бир чоң кичинесинен өзүнө кичинеге ырайымдуу болсун, ырайымдуу мамиле кылсын. Экинчиси айтып атат: "Ва юаккир кабирана." Улууларыбызды урматтабаган. Мына. Карыялардын үйү исламда барбы? Жакында эле биздин бир досубуз айтып калды, мына кант тияктан карыялардын үйүнө канча деген адамдар. Давачылар зияратка барып турушат, кичине аз-маз. Белебекчелерин алып аз-маз нампан көтөрүп алып кичине көңүлдөрүн көтөрөлү деп. Алар өзүнөн өзү тааныган билбеген, үйлөнүп алган өзүнчө көп никеси тияк бияк, бирөөнүн атасы, бирөөнүн апасы таштап кеткен. Биз кандай эл болдук биз? Иман ушуну үйрөтөбү, ислам ушуну үйрөтөбү. Биздин улуттук баалуулугубуз, каада салттарыбыз ата энени карыялардын үйүнө таштаганды үйрөтөбү. Ушу динби? Ушу бакытпы? Сен бүгүн ата энеңди карыялардын үйүнө таштасаң, эртеге учур келет, иншаалла келет. Өлөрдөн алдың эле келет. Сени дагы ошондой кордук көрүнө турган күн бар. Кантип иши? Ата деген, эмне деген керемет. Эне деген, эмне деген керемет. Мынакей, ал сенин ата энең динибизде ар бир сенен улууну урматтаганга буйрулуп атпайбы? Азыр мына жаштарыбызга кайсындай таалим берип атабыз биз? Кайсы идеологиядан? Улууларга ордунан туруп, орун да бошотуп койбойт. Улууларды урматтап, кичүүлөрдү ыззаттап, мына пайгамбарыбыз 14 кыл мурда айтып келген. Ушуну биздин ата-бабаларыбыз бекем карманып, мынакей. Ушуну алхамдулилlah сиңирип, амал кылып келишкен. Кийин анан ошого биздин анан улуттук баалуулук, каада салт болуп анда токтоп тур. Пайгамбарыбыз мурда эле айткан бул. Бул динибиз биринчиден. Экинчиден адамгерчилик, анан каада салт, анан кийин жана башка. Ошон үчүн иншалла ар бирибизге азыр дүнүйө ушундай бизди мас кылып салды. Дүнүйө ушундай бир наркотик адамды бар. Ошон үчүн биз балдарыбызды дагы, өзүбүздү дагы, чөйрөбүздү дагы кичинелерге ырайым кылайлы, чоңдорго урмат кылайлы. Кичинелерди ырайым кылайлы, чоңдорду урмат кылайлы. Ана урматтуу жашоо, ырайымдуу жашоо Алла Таала ошондой берет. Пайгамбарыбыздын айтканы өзүнүн доорундагы адамдарга эле тиешеби? Кыямат күнгө чейин инсанга айтылган. Сиз ушул жерде отургандар эмес, уккан ар бир адам үчүн пайгамбарыбыз айткан. Ким ушуга амал кылса, пайгамбарыбыздын сөзүнө амал кылса, бактылуу болот. Пайгамбарыбыздын сөзүнө амал кылган үчүн пайгамбарыбыздын мухаббаты насип болот. Мына сүннөт. Мынакей сүннөт. Пайгамбарыбыздын сүннөтүнө амал кылган үчүн кыямат күнү пайгамбарыбызга жакын жерден жай алат. Шафаатка ошого жараша ылайыктуу болот. Биз жөн эле анан кийин эле пайгамбар салават айтып коюп эле шафаатын насип кылып, токтоп тур, пайгамбардын айтканын аткарып атасың сен өзү.
Пайгамбарыбыз салаваты өзүнүн даражасында, дуасы өзүнүн даражасында. Бирок пайгамбарыбыз мына кандай жашоону бизге айтып атат, кандай жашоонун тартибин айтып атат. Эй, кичилерге ызат кылгыла, улууларды урматтагыла деп. Эмнени айтып атат? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям улууларды урматтоого карап, ушуга чейин айтып койгон, тамак жегенде, дасторконго отурганда, бардык жерде биринчи улуулардан. Улуулардан биринчиден. Улуулардан дагы эң сиздин ата энеңиз, мынакей эң биринчи лайыктуу мына ушулар урматтаган. Ва я'мур бил ма'руф ва янха анил мункар. Эми ким жакшылыкка чакырбаса, жамандыктан кайтарбаса, кандай адам ал? Жакшылыкка чакырбаса, жамандыктан кайтарбаса, ал кандай мусулман ал? Пайгамбарыбыз өмүрүнүн аягына чейин жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарды. Сахабалардын ар бири өмүрүнүн аягына чейин жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарды. Аллаху акбар. Ошон мына 4 иштеги мына хадисте ким кичилерге райым кылбаса, улууларды урматтабаса, жакшылыкка чакырбаса, жамандыктан кайтарбаса, бизден эмес дейт. Биз ар бирибиз кичине сезим ойгонуш керек. Демек мен эмне кылышым керек экен? Ушуга пайгамбарыбыз бизден эмес деген коркутуу сөзүнө, ошо мен да пайгамбарыбыздан эмес болуп калбайм. Пайгамбарыбыздын үммөтү эмес. Бой, мен баштайын анда кичилерге райым кылайын, улууларды урматтайын, жакшылыкка чакырайын, жамандыктан кайтарайын. Менин ишим ушул болуш керек. Үйдө болом, көчөдө болом, мечиттеби, базардамынбы, мен кичилерге райым кылам. Улууларды урматтайм. Жакшылыкка чакыра берем, жамандыктан кайтара берем. Менин кыла турган ишим өлгөнгө чейин ушуну иштейм. Ушу менен даража табасыз, ушу менен сооп табасыз, ушу менен мартаба табасыз. Абдулла ибн Амр радıyallahu anhu'dan rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат: "Leysa minna men lem yerham sagirana ve ya'rif şarafa kabirina." İkinci hadiste Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu'dan gelgen hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат: "Bizden emes deyt. Kiçilerge rayım kılbagan, ulularımыздın şarapatını bilbegen, to есть ulularımыздın urmatını bilbegen, kadırın bilbegen, al bizden emes deyt. Ululardın kadırın bileyli. Ululardın kadırın bileyli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ululardı urmattagan, kadırın barıktap bileyli. An Ubade ibn Samit radıyallahu anhu kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse minna ve fi rivayetin leyse min ümmeti men lem yücilla kabirana ve yerham sagirana ve ya'rif li'alimina hakkahu. Ne deydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden emes dep aytkan. Bir rivayatta menin ümmetimden emes dep aytkan. Açık edeç. Leyse min ümmeti depçi. Kim? Men lem yücilla kabirana. Kim bizden ulularımızda urmatta basa. Ulularga tazim, ulularga urmat dep. Sizden 1 yaş çoğun bolsa da, 10 yaş çoğun bolsa da, küçülerimizni rayım kılbasa, jana alımlarımыздın akısın bilmese, bizden Peygamberimiz bizden emes, men ümmetimden emes. Bu hadiste üçüncüsü koşulup aytıldı. Ululardı urmattabasa, kiçilerge izzat körsetip rayım kılbasa, jana alımlarımыздın akısın bilbese, al bizden ümmetimizden emes. Uşul hadislerde bayanı vucubu riayetil hukuk, hukuktardın eski alusu vacip ekendiginin bayanı aytılып atат da. Tuğandar bir nerseni biz meyvizge, жүрөгүбүзгө oturguzup жақшы bilip alaydı. Bu bilim. Bu dünya hukuktарды бере турган dünya. Bu dünya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip her bir hukuk eğisinin hakkısını aytıp ketken. Her birini. Jada kalsa canavarların akısında aytkan. Müslümanların akısını emес, Müslüman emeslerдің akısında aytkan.
Тирүүлөрдүкүн эле эмес, өлүктөрдүн дагы акысын айткан. Бардык пенделердин, бардык жандыктардын акысын айткан. Пайгамбар айткан. Бу дүйнө жоопкерчилик дүйнө. Кандай жоопкерчилик дүйнө? Şu акысын бересиңби, бербейсиңби? Мынандай дүйнө. Тияка жоопко тартыласың, бул жакта жоопту аткарасың. Бу дүйнө ушундай. Сиз мисалы атаңыздын акысын бериңиз. Апаңыздын акысын бериңиз. Агаларыңыздын акысын бериңиз, эжелериңиздин акысын бериңиз, бир туугандардын, инилериңиздин, карындаштардын акысын бериңиз. Аялыңыздын, бала чакаңыздын акысын бериңиз. Анткени бул дүйнө укук акысын бере турган дүйнө. А сиз мындай дешиңиз мүмкүн. Менин акымчы деп. Туура. Сиздин дагы акыңыз бар. Сиздин акыңызды башка бирөө бербейби, кыямат күнү ал жооп берет. Бирок сиз бересизби, бербейсизби, сиз жооп бересиз. Демек, ушу инсандардын баардын акысы айтылып атса, ата-эненин акысы, үй бүлө бала чака, кошунанын акысы, улуулардын акысы, кичилердин акысы, аалымдардын акысы, падышанын акысы, пайгамбарыбыздын өзүнүн акысы, бүткүл ааламдын жаратуучусу, кожоюну, сиздин, биздин жаратуучубуз Алланын акысы. Бу дүйнө укукту бере турган дүйнө. Мына азыркы айтылган хадистерде баяны вужуба риаятил хукук, укуктарды эске алуу. Себеп эртеге кыямат күнү ушул боюнча сурайт. Сиз акысын бердиңизби, берген жоксузбу? Сизден сурайт да, сиз атаңыздын акысын бердиңизби? Апаңыздын акысын бердиңизби? Аялыңыздын акысын бердиңизби? Сизден ушул боюнча суралат. Бала чакаңыздын акысын бердиңизби? Ушул боюнча сурайт. Акыңды алдыңбы деп сурабайт. Акыларын бердиңби деп сурайт. Акыңды алдыңбы деп, анда алды бөлөк сурап, анда башкадан сурайт. Сизден башканы сурайт. Сиз жакшылык кылдыңызбы? Сизге бирөө жакшылык кылдыбы деп? Жок, сиз жакшылык кылдыңызбы? Сиз жамандыктан кайтардыңызбы? Ар бирибиз ушундай отурганыбыз, ар бир мусулман, ар бир жандан Алла таалам. Ошон үчүн мына жердеги укуктардын баяны эске ала турган нерсе. Пайгамбарыбыз лейса минна деген фихи тахдир кабир. Өтө чоң коркутуу. Бизден эмес, менин үммөтүмдөн эмес деп атат. Өтө катуу бул, эскертүү, сокку. Ким лиман лам якун би хадил хукук. Ким ушул укуктарды бербесе, ошого өтө катуу сокку. Ким улууларды урматтабаса, кичилерди иззаттабаса, улуулардын макамын, аларды тааныбаса, аалымдарды кадырлабаса, мынакей. Не дейт? Катуу сокку айтылып атат. Эми кичилерге райымдуулук кылуу, бунун мааниси кандай? Рахматус сагир. Бул аларга жумшактык кылуу деген сөз. Аларга боорукерлик кылуу, аларга жакшылык кылуу. Бизден пайда жетсин. Кичинекей балдарга, кичинекей кыздарга, жаш балдарга, наристелерге, бөбөктөргө бизден не болсун? Пайда жетсин. Бизден алар коркпосун, кооптонбосун. Бизден чочулабасын. Бизди уруп коет, тигинтип коет, мынтип коет. Жок. Бизден аларга жумшак сөз, боорукерлик, жакшылык, пайда. Таухиру кабир, улууларды урматтоо кандай? Аларды сыйлоо. Аларга таазим этүү. Мүмкүн болушунча алхамдулилlah жүрөктөн аларга сый көрсөтүү. Алымдардын акысын билүү деген не? Ма'рифату хаккил алим. Алымдын акысын билүү. Имам Тирмизи рахматуллаху алейх айткан. Ма'рифату хаккил алим хуа хаккул илм. Алымдын акысын билүү деген бул илимдин акысы дейт. Эмненин акысы экен? Илимдин акысы. Илимден акысы. Ким алымды сыйласа, ал илимди сыйлаган. Алла берген илимди сыйлаган. Себеп кыяматка жакын туугандар илим көтөрүлөт. Илим көтөрүлөт. Мунун мааниси кандай? Илим кетип калат. Надандар калат.
Илим көтөрүлүп кетет. Укукта айткан киши калбайт. Алланын акысын айткан, акысын берген, пайгамбарыбыздын акысын айткан. Илим көтөрүлөт. Кантип көтөрүлөт десе, алымдарды алуу менен. Илимди мынтип эле көтөрүп кетпейт, ал бир нерсе эмес, ал мына платошканы көтөрүп кеткендей эле. Жок. Алымдарды алуу менен. Жашоодон алымдарды, карыларды, илимдүүлөрдү алып болду. Калган эчтеке калбайт. Ошон үчүн ар бирибиз илим алганга умтулайлы. Ар бирибиз. Кандай кылып бул? Алымдын акысын билүү, илимдин акысы деп айтып атабыз. Алла субханаху ва тааля bunun kadırını götürgen bulardı. Yerfa'illahu allazina amanu minkum vellezina utul ilma darajat. Kur'an'da qarağız. Mücadele suresi. Allah Taala iman keltirgenlerdi kötörgen. İlim berilgenlerdi darajalara götürüp salgan Allah subhanahu wa taala. Bütkül adam zattan iman keltirgenlerin darajası büyük. İman keltirgenin arasından ilimdүүлөрдүн даражасы андан бийик. 8 миллиардтан ашык адам болсо, ошолордун Алла субханаху ва тааля бир 2 миллиардына иман берсе, тиги 6 миллиардтан бул 2 миллиард жогору турат. Иман жогору турат. Иман бийик турат. Аламдын кожоюн тааныган үчүн. Ярфаиллаху аллазина аману минкум. Силердин араңарда ким иман келтирсе, ошолордун Алла Таала көтөргөн булар даражасын. Валлазина утул илма даражат. Эми илимдүүлөргө болсо Алла Таалам канча даражаларды бийик кылып салган. Демек ошол имандуулардын арасынан кимге Алла субханаху ва тааля илим берсе, анын бир эле эмес, даражат дейт Куранда. Даражаларга көтөрүп салган Алла субханаху ва тааля. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүз, үй бүлөбүз, бала чакаларыбызды, кыздарыбызды барды илимге даярдайлы. Илим алсын, улуу даражаларга ээ болсун. Ата-энеге да кур калбайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, кимде ким баласын кары кылса, ал кары болуп, адалын адал, арамын арамдай билип жашаса, Куранды жат көтөрсө, эртеге кыямат күнү Алла субханаху ва тааля ата-энесине şu balanın urmatı üçün tac giygizet eкен. Tac, korona. Anın nuru, buna gündün nurundan dağı nurlu eken. Gündün nurundan dağı nurlu elesetiniz. Şunday korona. Gebirleri koronalar görüp atmaysa, giyip olsa, ooo deyip kişi, hiç kanday nur derler yok al. Gündün nurundan nurlu koronanı giygizet. Kimge? Balasın karı kılgan, kızın karı kılgan. Jönököyle karı emez, amal kıla turgan karı. Amal kıla turgan, eski alıp koyunuz. Егерде Куранды жаттап амал кылып алса, Куран ага каршы күбө өтөт. Бул жаман нерсе. Куран худжат лака ау алейк. Бул сенин пайдаңа же зыяныңа өтөт. Ошон үчүн Куранды окугандан кийин ага амал кылса, мына кешир. Кандай таж кийгизип атат. Эгерде ошол күн силердин үйүңөргө кирип келсе, ошунча узактан канча нур чачыратып атат, үйүңөргө кирип келсе, совсем нурлуу болуп кетет. Пайгамбарыбыз айткан, эми силер эмне деп ойлойсуңар? Ушу баланы ата-энесине Алла ушунча сый урмат көрсөтүп атса, баланын өзүнө кандай сый урмат? Ошон үчүн иншалла биз балдар кыздарыбызды алым, кары, укукту биле турган, адал, арамды ажырата тургандардан кылганга аракет кылайлы. Абу Дауд шарифте келет, Абу Муса Аш'ари радıyallahu anhu айтат, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай дегенде хадис бар да. Абу Муса Аш'ари деген сахаба. Бул китеп, бул хадис Абу Дауд шарифте келтирген. Пайгамбарыбыз айткан, "Инна мин ижлалиллахи таала." Алла Таалага урмат сый көрсөтүүдөн болуп эсептелинет. Икраму зи шибатил муслим ва хамил Кур'ан гайр галифи ва лал джафи анху ва икраму зи султанил муқсит. Үч түрлүү адамга сый көрсөтүү, урмат көрсөтүү, Алланын өзүнө урмат сый көрсөткөндөй болот экен да. Алла субханаху ва таалага сый урмат көрсөткөндөй болот. Үч түрлүү адамга сый көрсөтсөңүз, урмат көрсөтсөңүз,
Birincisi Müslüman karıyanı sыйлоо. Şimdi Müslüman aksakaldı sıylagan, Müslüman aksakalga sый көрсөткөн, Müslüman enege sый көрсөткөн. Бул Алла Таалага сый көрсөткөндөй. Экинчиси Куранды көтөргөн карыга. Бирок кандай кары? Алымча, кошумчалабаган, аша чаппаган, кош көңүлдө болбогон. Гайрал галифи валал жафи. Kur'an-ı Kerim'de kanday olsa kuddum oşonday okup oşoga amal kılgan. Üçüncüsü Zis-Sultan-ı Muqsit degeni adiletli badışa. Adiletli badışaga urmatsı görsetkön, jaratkan Allah'a urmatsı görsetkön. Karaç. Buna Peygamberimiz ne dep aytты? Emi uşul üçönü koş көңүл болуп, жеңил санаганда мунафык деген. Табаранидин риваятында келет, Абу Умама разияллаху анхудан риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деген: "Саласун ла ястахиффу бихим илля мунафиq." Үч түрлүү киши. Бунуче мунафык гана жеңил ойнойт булардычы. Зушейба фил ислам, зул илм ва имам муксид. İslamdагы карыя, мусулман карыяны. Экинчisi ilimdүүнү, üçüncüsü adilettүү жетекчи, adilettүү башчыны, бадышаны. Uşu üçönü munafık gana ne deytken, tömön öyleyt eкен да. Ya kayçene. İlimdүү, adilettүү badışa, karıya, musulman karıya. Kim olup kaltırады yani? Ушинтип айткан, munafık gana ушинтип айта алат дейт. Нормальный адам munafık emес, imanı var adam. Müslüman karıyanı, Müslüman eneni, Müslüman aksakaldı, anı kemsintip, anı tömön sanap, anı жеңил sanap, андай kıla albayt eкен да. Ошондой эле илимдүүлөр дагы Müslüman adam какпайт. Кемсинетип, tömön санабайт. Ошондой эле адилеттүү бадыша. Бул жерде илимдин жана уламалардын фазилеттери айтылып атылгандар. Abu Darda razıyallahu anh rivayet var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. Yakul bunday degen. Men salaka tariqan yatlubu bihi ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil cennet. Kim ilim alуу жолуна түшсө, Allah бейиштин жолдорун жеңил кылып коет буга. Карачы. Аллах акбар. Бейиштин жолу жеңил кылынат деген не деген керемет. İlimdin жолуна түшсөңүз, илим алып, илим издеңиз. Дүйнөнү таштап коюп, бир тээп, ыргытып, өрттөп деп аткан жери жок. Ага убакыт бериңиз, мейли, алда керек. Сааты менен, чеги менен, эби менен. Бирок мусулман адам илим алат биринчи. Биринчи илимди алдыга коет. Анан дүйнөнү коет. Биринчи алдыга илимди коет. İlimdi izdep bir jolga түшсө, бейиштин жолу Аллага жеңил. Ага жеңил. Алла жеңил. Ва иннал малаика латадау ажнихатаха ридан ли талибил илм. Карап туруңуз, биринчи бейиштин жолу жеңил болдубу? İlimdin izdеп илимдин жолуна түшкөн адам. Экинчиси, Алла Тааланын нурдан жаралган, нурдан жараткан периштелери бар. Ошо периштелер өздөрүнүн канаттарын жаят экен. Şu ilim talap kılgan bala üçün, ilim talap kılgan kız üçün. Ne üçün? Ridan li talebil ilm. Oşonun razıçılığını alış üçün. Perişteler kanatın jayıp atat. Başka adamlara, fasıklarga, zalimlarga perişte kanatın jayıp. Kanatı men çavışı mümkün. Öldüre çavışı mümkün. Akılını çağıp salışı mümkün. Sezimin jok kılışı mümkün. Akırı jok kıla turgan. Bunday bolgon tarıkta. Бирок bunalga kanatın jayıp atat, kanatın jayıp atat. Üçüncüsü, ve innal alim la yestagfiru lehu man fis semavati ve man fil ard vel hitan fi jawfil ma. İlim alıp ala turgan bolsa, Kur'an'dan, hadistin, hakikatin, dünya ahirettin ilimin ala turgan bolsa, aga jer menen asmandagı bardyk jandыкtar, jada kalsa okeandagı kit, balıktar istiğfar kılat. İstiğfar kılat degeni Allah'dan dua kılat eken oşol alim üçün.
кечирим сурайт экен. Асмандагылар дагы, жердегилер дагы. Бардыгы, я Аллах ушунун күнөөсүн кечир деп, сиз үчүн жер, асман, океандын ичиндеги бардыгы истигфар кылат. Эмне үчүн сиз Кур'андын илимин алып атасыз, хадистин илимин алып атасыз? Эмне үчүн алып атасыз? Аллахтын ыраазычылыгын табайын деп, амал кылайын деп, ошон үчүн алып атасыз. Мынакей ошого сый урмат пайгамбарыбыз хадисинде айтып атат: "Ва иннал алим ла ястагфиру лаху ман фис самават ва ман фил ард вал хитан фи жауфил ма." Асмандагылар, асманда эмне деген канаттуулар бар, канча периште бар, канча махлук бар, биз билбеген канча аалам бар. Жердечи эсеби жок, түрү, биз түрүн эсептей албайбыз. Курт кумурскалардын түрүн эсептей албайбыз. Чөп-чар жаныбарлардын сиз түрүн эсептей албайсыз. Жалпы санын Алладан башка эч ким билбейт. Ошолордун бардыгы сиз үчүн истигфар кылып атса, мынакей эмне үчүн? Бул илимдин фазилети, илимдин артыкчылыгы. Алла субханаху ва тааlanын илимин алайын. Жараткан Алланын өзүнүн илимин алайын. Мейли, суу, столду кандай кылыш керек? Бул да илим керек. Кагазды кандай чыгарыш керек? Таспилердин, мечитти кандай салыш керек? Жарыкты кандай алып келиш керек? Абаны кандай циркуляция кылыш керек? Канализация кандай болуп кетиш керек? Телефондор, машиналар, кийимди кандай тигиш керек? Көз айнектерди кандай жасаш керек? Бул деле илим, бардык илим. Буну ислам динибиз четке какпайт. Буга кажети бар. Кандай четке кагат? Бул муктаждыгыбыз, зарылчылыгыбыз. Бирок Алланын илими, диндин илими будан алдын турат. Bundan jogorу турат. Wa inna fadlal alim alal abid ka fadli badr ala sairil kawakib. Andan keyin payg'ambarimiz aytadi. Ilimge kızıktırıp atat ümmetin. Ey ümmet, savatsızlıkты таштагыла. Ilimdi olgula. Болгондо да биринчи кайсы илим? Ахиреттин илими, акыйкаттын илими, руханияттын илими, диндин илими, Алланын илими биринчи. Ошол илимдин артыкчылыгы, алымдын фазилети. Ушундай илимди ким алса, жөнөкөй ибадат кылганга караганда 14 күндүк ай бар го, 14 күндүк толгон ай. Ошону Бадыр деп коет. 14-15 күндүк ай толот, Бадыр болот. Жөнөкөй жылдыз ошол айдын алдында кичинекей болуп калат да. Куду ушунчалык айырмасы бар дейт. Ушул жерде отурганыбыздын баарыбыз жаш карыябызга карабастан, бисмилла деген убакытты текке кетпестен, бисмилла дегенде бүгүндөн баштап илим алайын. Bir bab болсун, bir hadis болсун, bir тамга болсун, мүмкүнчүлүккө жараша, күчүңүзгө жараша, акылыңызга жараша, bir аз болсун да, бирок алдыга кадам таштайлы. Тепкичке көтөрүлөйлү, илимдин тепкичине көтөрүлөйлү. Андан кийин айтат. Wa innal ulama warasatul anbiya. Алымдар пайгамбарлардын мураскорлору дейт. Мураскорлору. Пайгамбарлардын мурас, бардык пайгамбарлардын илимине ушу алымдар мураскор экен да. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakin warrasul ilm faman akhadahu akhadha bihaddin wafir. Пайгамбарлар күмүш, алтын мураска таштаган эмес. Пайгамбарлар эмне таштап кеткен болсо, байлык, мал дүйнөгө байланыштуу, ал садака болот. А эмне таштап кетсе, дини жактан ал мурас болот. Динар, дирхам, алтын, күмүш таштап кеткен эмес пайгамбарлар, айтат пайгамбарыбыз. Булар эмне таштаганса, илим таштаган. Ким ошол илимди алса, угуп алыңыз. Faman akhadahu akhada bihaddin wafirin. Kim ошол илимди алса, пайгамбарлардын илимин, ал толук дүйнөдөгү үлүшүн алды, бактысын алды, толугу менен алды. Bihaddin wafirin. Анын эч бир кемчилдиги жок. Көйнөгү жыртык болушу мүмкүн. Ичине өзү курсак ач болушу мүмкүн. Бирок дүйнө ахиретке керектүү нерсени бул үлүшүн толугу менен алды. Ахраджаху Абу Дауд ва хада лафзуху ва Тирмизи. Бар да риваят келтирген. Имам Тирмизи бир хадисте мындай келтирет. Абу Умама разияллаху анхудан
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: "İnna Allah ve malaikatahu ve ahles semavat ve ahlel ard hatta namla fi hucriha vel hitan fil bahr la yusalluna ala muallimin nase hayra." Ne degan keremet. Allah Taala perişteler, asmandagılar, жерdegiler, kumurska iğinindegi, үйündögü, balıktar darıyadagı, океандагы, бардыгы адамдарга жакшылык үйрөткөн адамдар үчүн салават айтат. Allah Taala'nın salavatı, Allah Subhanahu ve Taala'nın razıçılığı özgöçö, Allah Subhanahu ve Taala'nın rayımı, periştelerden duası bolup atat. Asmandagılar bolsa, жердегилер бардыгы кумурскага чейин айтты пайгамбарыбыз. Кайсыга чейин айтты? Ошол ийини үйүндөгү кумурска, суунун, океандын ичиндеги балыктар. Ушулардын бардыгы ла юсаллуна аля муаллимин насал хайр. Адамдарга ким жакшылык үйрөтсө, ошолорго мынакей. Булар салават айтат экен. Дуа кылышат экен ошолорго, бардыгы истихфар кылышат экен бар. Ошон үчүн эмне кылайлы? Адамдарга жакшылык үйрөтөйлү. Gün сайын bir жакшылык болсун, bir адамга болсун үйрөтүп калсак, Кудай кааласа ошкана. Муаллимун нас ал хайр. Кээ-бир риваятта муаллимул хайр деп эле жакшылык үйрөткөн. Но кандай болгон чакта дагы адамдарга биз машаалла Аллахтын өкүмдөрүн үйрөтөйлү. Мусулманга демек зарыл нерсе өзү мага болду дебеш керек да. İlim aldım, bana boldu degen bul ölüm. Peygamberimiz Allah Taala bütkül adamzattın dandagı en jogorku ilimdi peygamberimizge berген. Ошондой болсо да буйрук берип атат: "Кул Робби зидни илма." О Роббум, мен илимимди көбөйт дейт. Ошончо илим менен пайгамбарыбыз айтат: "Дагы илимимди көбөйт." Марифаттын о аягы жок да. İnşallah biz kaysi bir misal bir alım olsun, karı olsun, yoksa ilim yoluna çıkan olsun, ha bana boldu, ilimdi oldum dese, oşol gün ölgön Allah. Yok. Ölgөнгө чейин, akırkı demge çeyin ilim talap kılın. Bolgonda da faydalı ilimdi suraylı Allah Taala'dan. Müslüman her bir erkeke, Müslüman her bir ayalga Allah Taala'dan fayda ilim suragan vacip. Faydalı ilim. Kaysı faydalı ilim? Ölgөнгө чейин эмес, ölgөндөн кийин пайдасы тийсин. Эки дүйнөдө сизе пайдасы тие турган. Бу дүйнөдө акысын бере турган, Аллахтын акысын бере турган, пайгамбардын, пенделердин акысын бере турган, адал менен арамды ажыратып, жакшылыкты билип кылып, жамандыктан билип сактанып, мынандай илим. Бу кабырда, ахиретте полный илим пайдасы тие турган. Илимдүүлөргө ilimsizler beyişte dağı muhtaç bulur. Bu dünyada ele gayrılıp bardıq özünün kaçetlerini bilmegenini suragan menenle emez, beyişte dağı deyip. Alımlar ayışar. Kanday beyişte dese subhanallah, beyişte bardıq derse bar, ana keyin gelip ilimsizler, ilimdiler geletkenini aytarken. Dağım ne surayla aytmaçı dedi. Bunu surağla, bunu surağla da da aytırır. İnşallah barыбызды пайгамбарыбыз үммөтүн илимге кызыктырып атат. Илим болгондо дагы пайдалуу илимге. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан пайдалуу илимди сураган, пайдасыздан пана телеген хадистер бар. Аллахумма инни ауду бика мин илмин ла янфа. Ya Allah, пайда бербей турган илимден сакта деп дуа кылган. Mümkün bir ilim alıp atasınız sizce, uşunun paydası yok ahirette. Siz oylanıp alınız. Dünya ahirette sizge paydası diye uşunun, ki ziyanı diye. Peygamberimiz pana tilavet et. Allahümme inni audu bika min ilmin la yanfa. Payda bermey turgan ilimden meni sakta. O min kalbin la yakhsha. Korkboğun jürökten sakta. Korkboğun jürökten sakta. O min nefsin la teşba' toyboğun nefsiden sakta. O min duain la yusma.
кабыл болбогон дуадан сактан. Угулбаган ла юстажабала. Ва мин хаулаил арба, мына ушу өзгөчө төртөөнөн сактады. Пайдасыз илимден, коркпогон жүрөктөн, тойбогон напседен, кабыл болбогон дуадан сактан. Bunun karşısında Allahümme rızıkna ilmen nafi'an. Ya Allah faydalı ilim ver. Ve amele mutakabbelen. Kavul olgan amal ver. Ve rızkan tayyiben. Ya Allah adalı rızkı ver. Ve şifa'an min kulli da'in. Bardık orulardan şifa ver. Bu hadiste Abu Hurayra radıyallahu anhu bundaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kana yakul aytateleh. Birle jol aytıp koygon jok. Aytıp жүрчү да. Şu duanı kılıp жүрчү. Allahumma anfa'ni bima allamtani ve allimni ma yanfa'uni. Biz yürüne turgan dua. Allahumma anfa'ni bima allamtani. Ya Allah, bana үйrөткөн ilimiň menen bana fayda ver. Bana fayda ver. Bima allamtani, үйrөткөн nerseň menen bana fayda ver. Ekinçisi, ve allimni ma yanfa'uni. Jana bana fayda bere turgan ilimdi үйröt. Ve zidni ilma. Jana ilimimdi göbeytip ber. Göbeyt ilimimdi. Elhamdülillah ala kulli hal. Bardık avalda Allah'a makta olsun. Ve auzu billahi min hali ahlin nar. Jana dozokuların avalından pana tileyim. Dozokunun avalından beni saktagın degen dua. Ravahu Tirmizi ve Ibn Majah. Эки китепте ошо келип атат, мына азыркы толугу менен. Дуа имам Тирмизи дагы, Ибн Мажада да келип атат. Абу Хурайра разияллаху анху риваят, пайгамбарыбыз кана якул айтат эле дейт. Аллахумма биринчи Аллахумма анфa'ni bima allamtani. Эң биринчи сурай тургансың. Я Алла, мага пайда бер. Мага үйрөткөн нерсе мен ушу бир нерсе илим алдым, эми ушунун пайдасын көрөйүн. Мөмөсүн жейин я Алла, ушу пайдасын көрөйүн я Алла. وعلمني ما ينفعني. Жана я Алла, мага кайсы нерсе пайда берсе ошону үйрөт. Пайдасыз нерсени үйрөтпө мага. وزدني علما, илими көбөйт. Elhamdülillah ala kulli hal. Бардык абалда сага мактоо болсун я. Аузу бика мин хали ахлин нар. Жана дозокулардын абалынан пана тилейм, мени сактагын. Мынаны пайгамбарыбыз дуа кылып жүрөт эле дейт. Инше жалпыбызга Алла субханаху ва таала насип кылсын, үйрөнүп алайлы. Үйрөнүп алайлы да, elhamdülillah, мына маани мазмуну менен дуа кылайлы. Бунда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үммөтүнө таалим берип атат тугандар. Үммөтү Мухаммад алейхиссалам үммөтү, мен, сиз ушул нерсени Алладан сурашыбыз керек экен да. Биринчи пайданы сурайлы. Эмнени Алла үйрөтсө, ошонун пайдасын берсин. Пайдасы тие турган нерсени бизге үйрөтсүн. İlimimizi göbeytsin. Gün sayın ilimimiz göbeysin. Gün sayın. Ölgөнгө чейин ilimimizi göbeytkön Allah'dan sorayın. Bugün kararında ertege ilimdi ürek bolaylı. Bunday da düşündüreyim, oңoyrak söz menen. Bugün kararında ertege ilimdi ürek bolaylı. Bir günü andan ilimdi ürek. Uşuntip ketevereyli. İlimdi koşup ketevereyli. Oşoğa jaraşa. Men bugün bir ayatты bilem, bir hadisti bilem. Bir fıkh meselesini bilen, ertege daha bir ayet, bir hadis, bir fıkh meselesi, bir tarih, bir hakikat, gün sayın götürüyor. İlimnin çeği yok. Sonra eşkim jetken emez, jetpeyt dağı. Biro kançalık bu yaktan alıp ketsek, oşoğa jaraşa ahirette beret Allah. Oşoğa jaraşa beret Allah. Bunlar hidayattın çıraktары. Murunku doğru alımlar. Bir ayet öğreniş için bir aylık safar kılışkan bilesizmi? Bir meseleni anıktaş için bir aylık safarga barıp kelişken. Bir hadisti taktaş için, bir hadisti öğreniş için bir aylık safarga barışkan. Siz biz azgayaklar. Etajdan düşüyorum, meşitke gelgenge. Dostum, eşten düşüp öyle, köşede жүрүп öyle girip koyup etmeyiz. Allah rahim kılsın varımızga. Dünya uşunca kurşap aldı da, dünya özüne tartıp atdı da. Dünya mas kılıp saldı вообще. 5 vakt namazga da ilim majlisinde kaçan oturarlar. İlim majlisinde adamın жүрөгү elhamdülillah nurlanat.
аз болсо да бир нерсени билет. Азыр ушу мажлистен ачык айтыңыздарчы. Мажлиске чейин, азыр мажлиске азыр отурдук. Бир аз болсо да илимиңизге илим кошулдубу? Акыйкатта туурабы? Билбегениңизди билип алдыңыз азыр. Билгениңиз бекемделип калды. Экөөнүн бирөөсү. Билгениңиз бекемделип калат. Мажлисте. Бул илим мажлиси, иман мажлиси, ахирет мажлиси бул. Экинчиси, билбегениңиз сөз билип аласыз. Мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам азыркы бир деле дуасын. Бүгүнкү тура турган, үйгө алып бара турган белек, эң улуу белек. Аларга да мен да үйрөтөйүн бала чакама, сиз дагы үйрөтүңүз бала чакаңызга. Үммөткө, элибизде жакшылыкты бөлүшөйлү. Дайыма жакшылык ойлойлу, жакшылык каалайлы. Жакшылыкты кылайлы, жакшы сөз сүйлөйлү, жакшылыкты жарышайлы. Ушуга эмне жетпесин? Шайтан сразу жаман ойлорду, арам күмөндөрдү алып келип эле бизди сразу башкача кылып берет да. Ничего? Шайтан Алланын алдында ким? Шайтан бизди азырганга күчтүү болушу мүмкүн. Бирок Алла коргогон адамды шайтан эч нерсе кыла албайт. Алла сактаган адамды шайтан эч колунан эчтекеси келбейт. Алла өзү айткан. Шайтан Алладан мөөнөт сураган. Мага мөөнөт бер деген. Бул каргышка калган. Бейиштен куулган. Бардык жакшылыктан үзүлгөн. Дозоктун имамы. Дозоктун ким экен? Имам. Ошондой болгон соң ана Алла сыно да бул дүйнө сыно, убакыт сурады, мөөнөт сурады. Боптур сага мөөнөт берилди деди. Антич. Пенделеринди мен азгырам, өлгөнгө чейин азгырат пайгамбар. Шайтан биздичи. Алдынан, артынан, оң жак, сол жак. Жыйынтыгында шүгүрсүз табасын. Алла дагы ант ичкен. Шайтан, сен азгырыгың, өтөт. Кимге өтпөйт? Менин ихластуу пенделеримге өтпөйт. Мен ихластуу пенделерим ошолор сак. Сен азгырыгың күчү аларга таасири тийбейт. Ихластуу пенделерим, дейт Алла Таала, ихластуу пенделерим дейт. Жүрөгүндө калыс Алланын ыраазычылыгы үчүн сүйлөгөн. Алланын ыраазычылыгы үчүн амал кылган. Алланын ыраазычылыгы үчүн иш кылган. Андайларга сен таасирин азгырып өтөт. Аны мактабай ага кызыктырбай. Ал меники дейт Алла Таала. Аллага берилген адам. Эл көрөбү, көрбөйбү, билеби, билбейби, уга, укпай ага кызыктырбайт. Алла менин жаным. Алланын кудурети, Алланын илими мени курчап турат. Алла узак эмес, жакын дейт. Бардыгын көрүп, угуп, билип турат. Ошо үчүн иншалла мына дуаны жыктайлы. Аллахумма анфa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa a'udhu billahi min hali ahlin nar. İnki dua. Ayşe nevizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza istayqada minel leyl qala la ilahe illa ente subhanaka Allahumma ve bihamdik astaghfirukallahu li dembi ve es'aluka rahma. Allahumma zidni ilman ve la tuzigh qalbi ba'de id hadaytani ve havli min ladunka rahmeten inneke entel vehhab. Ravahu Abu Davud. Bu ikinci hadis Abu Davud şerifte. Ayşe radıyallahu anha mo'minlarning enesinden rivayet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tündösü turganda tahajjudgacha. Tündösü turganda tahajjudga uşul duany okuyt ekan. Birinchi Allah subhanahu wa ta'ala'nın zikrinden başlap la ilahe illa ente. Senden başka ibadet kılganga layıktуу zat yok. Subhanaka. Sen bardık ayıptan, kemçildik, жетишпестиктерден аруу затсың. Allahumma ve bihamdik. Subhanaka Allahumma ve bihamdik. Жана Allahumma ve bihamdik. Sana maktoo aytуулар менен биргеликте мен сени арулайм деген сөз. Subhanaka Allahumma ve bihamdik. Биринчи la ilahe illa anta subhanaka Allahumma ve bihamdik. Манisi ушул тургандар.
Seni бардык айыптан аруулаган менен биргелик мактоо айтам. Же болбосо мактоо айтуу менен биргеликте мен сени аруулайм. Astagfirullah lidembi, günahıma geçirim sırayım. Ya Allah'ım, günahıma geçirim sırayım. Ve es'aluka rahma, tek senin rahimdoluğunu sırayım. Allahumma zidni ilma dep Peygamberimiz o'sha tündesip turganda mına gep bu şerdele menin ilimimdi köbeyt deydi. Aytaylıçı Allahumma zidni ilma. Kur'an'dagi ayattagi uşul söz Robbi zidni ilma. Şunday dep aytsanızdan bolot. Qanday? Robbi zidni ilma. Manisi qanday? O Robbim men ilimimdi köbeyt. O Robbim men ilimimdi bu yerde olsa maşallah. Allahumma zidni ilma menen. Meyli? Allahumma zidni ilma ve la tuzik kalbi men yüreğimde kıyışıytma. Tüz, tüp turan. Ba'dayt hadaytani bana hidayet bergeninden keyin emi yüreğimde kıyışıytma. Ve habli min ladunka rahma. Jana bana özüңdün aldığından rahimduluk ırola. İnneke antel vahhab. Elbette sen ұролоочу. Албетте сен сураттырбастан туруп тартуулоочусуң. Ваххабтын мааниси ушундай. Алла Тааланын сыпаттары бул туугандар, Алла Таала ал-Ваххаб. Ал-Ваххаб. Алла Таала бере турган. Суратпастан туруп берди. La ilahe illallah. Bu rivayet Abu Davud'da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din hayvanlarga болгон ушул райымдуулук кылуу боюнча жолдомосу, hayvanlarga райымдуулук кылуу боюнча жолдомосу жана аларга азап бербөө боюнча пайгамбардын тыюусу. Абу Хурайра разияллаху анху риваят Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Байнама раджулун ямши би тарикин иштадда алейхи ал-атш. فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج وإذا كلب يلحس أي أخرج لسانه من شدة العطش والحر يأكل الثرى أي التراب من العطش." Peygamberimiz aytат, bir kişi жолдон кетип баратса, аябай чаңкаптыр да. Анан караса bir кудук бар экен. Кудукка түшүп, суу алып ичип, чыгып, дагы басып баратса, biraz ne? Bir it көрүп калыптыр, it болсо tilin salаңдатып алды. Tilin salаңдатып, аябай чаңкагандыктан, ысыктан tilin чыгарып алган экен. Я күлүстара деген топурак жеп аткан экен. Чаңканыган кетириш үчүн. Ит. Факала раджул: "Лакад балага хадал кабн ал-ач мислу allazi балага минни." Бул киши өзү да чаңкаган болчу, кудукка түшүп туруп суу ичкен болчу. Бул бечара ит дагы мага окшоп чаңкап, tilin чыгарып, toprak жалап калган турбайбы деп фаназара фил бир райым кылып ушу итке айванга райым кылып кудукка экинчи жол кайра түшүптүр. Фамана хуффаху маан өзүнүн масысы бар экен, масысына суу толтуруптур. Масысына суу толтуруп, сумма амсака бифи хатта рака. Yani andan keyin anаны толтуруп, keyin чыгып туруп, озун масысынын оозун жаап, сыртка чыгып, рака деген үстүнө көтөрүлүп чыгып, каражымдар бер, фасакан келип, итке ана суу берген. Масысына алып, оозун жаап, төгүлүп кетпесин деп, көтөрүлүп чыгып, эми кайра итке суу берип, фашакараллаху таала лаху фагафара ла. Ya Allah, Allah Taala, Allah Subhanahu wa Ta'alaga şükür kıldır. Allah Taala bunun kılgan işin kadırlap günahını geçirdi deyip de. Faşakarallahu Ta'ala lehu fagafara la. Allah Subhanahu wa Ta'ala bunun kılgan meynetin barıktadı deyip, kadırladı deyip. Vay azamat. Karaçı. Uşul itke rayım kılıp, çankavatkan, bolsa it da Allah jaratkan, Allah'ın mahluğu. Uşuğa rayımdoluk kılgan üçün Allah Taala uşu meynetin bağlap günahını geçirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Kalu sahabalar aytıştı. Ya Resulallah ve inne lena fil bahaimi acra. Suronu qarаңыз. Uşu
окуяны пайгамбарыбыз айтып бергенде сахабалар сразу суроо беришти. Дароо суроо берди. Ой, Алланын элчиси. Ушул жаныбарларга биз жакшылык кылсак сооп болобу бизге деди. Жаныбарларга. Бизге сооп барбы деди, ушу жаныбарлардын акысында бизге сооп барбы жакшылык кылсак. Инна лана фи рахматил бахаим ажран, бунун мааниси мындай. Жаныбарларга райымдуулук кылсак бизге сооп барбы деп атат да. Факала саллаллаху алейхи ва саллям пайгамбарыбыз айтты: "Фи кулли кабидин ратбатин ажрун". Кара, ар бир боору бар жаныбарга райымдуулук кылууда сооп бар dedi. Ит болсун, мышык болсун, кандай гана жандык болсун, ошого райымдуулук кылсаң, боору бар жаныбар дейт. Боору бар жаныбар. Ошого райымдуулук кылганың үчүн сага сооп бар. Фи кулли рахмат, яни ай фи рахмати кулли зати рухин ажр. Мындайча айтканда бунун мааниси боору бар дегени жаныбар. Райым кылсаң, болду, ошого сага сооп бар. Бул да Абу Даудта келет. رواه ابن حبان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دنا رجل إلى بئر فنزل فشرب منها وعلى البئر كلب يلهث من شدة العطش فرحمه فنزع أحد خفيه فسقاه فشكر الله تعالى له فأدخله الجنة. Başka rivayatta mınday келет экен да, азыркы эле суу берди, итке суу берди, аябай чаңкап аткан эле. Алла Таала анын кадырлап бейишке киргизди деген сөз бар экен. Günösün birinci rivayatta Abu Davud Şerif'te gelgeli. Al günösün geçirdi dediler. Ama o rivayatta olsa kaza fit targhib kâle ravahu Malik vel Bukhari ve Muslim ve Abu Davud atval min hada. Abu Davud Şerif'te gelgeni uzunuraq hadis geldi. Bu juda kıskarak bolup ayrıması yok. Biroq birincisinde günösü geçirdi dese Allah Taala günösünü geçirdi. İkincisinde beyişke kirgizdi dep atat. Ana. Demek tuğanlar айвандарга райымдуулук кылуунун сообу бар экен. Айвандарга райымдуулук кылууга биз буйрулган экенбиз. Мухаммад алейхиссаламдын үммөтү. Эми айтыңызчы, ата эне канча ал? Айванга ушундай суу берген үчүн ушунча сооп алып атса, башка аталарга, энелерге, инсандарга кызмат кылсаңыз канча сооп аласыз? Эгерде өзүңүздүн ата энеңизге кызмат кылсаңыз, аны өзүңүз айтыңыз. İbn Umar radıyallahu anhuma, bu Bukhari Müslim'de gelet, aytat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan deydi. Dakhalat imra'atun nar fi hirratin rabatatha felem tut'imha ve lem tada'ha ay tatrukaha ta'kul min khishashil ard. Peygamberimiz azırkında hem teskerici de hadis var da bilip koyunuz. Bul dağı sahih hadis Bukhari Müslim'de gelet. Bir ayal dozokka düşüp kalgan eкен. Şu bir mışıktı baylap, koyu vermey, eç nerse tamak bermey, baylap salgan eken da. Oşonun sebebinen bu dozokka kirgen deydi, karaçı. Bu zulumduk kıldı. Mışıkta baylap saldı. Su eç nerse bergen yok, tamak samak bergen yok, su bergen yok. Jada kalsa jönöyle koyu verip koysa da barıp özü izdep birisi tava almak. Baylagan boydan açığa öldürdü da. Buna zulumduktu karağınız. Ушуну пайгамбарыбыз айтат, дахалат эдна. Дозокко кирген дейт. Дозокко чыккан дейт. Тугандар, бул эки хадис биздин эки көзүбүз. Оң көз, сол көз. Демек, эрте менен күн сайын турган сайын иншаалла биз адамдарга, айвандарга пайдалуу болуп жашайлы. Экинчи жагынан коркойлу. Айванга зыян кылган үчүн жайы дозок болду. Адамдарга зыян кылсаңыз кандай болот? Адамдарга зулумду кылсаңыз кандай болот? Бул азыр айвандарды айтып атат пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Адамдарчы? Эгер адамдарга биз райымдуулук кылып, алардын курсагын тойгозуп, чаңкоосун кетирип, кийимин жана кажеттерин бүтүрө турган болсок, эмне деген улуу даража сооптурду алабыз. Кудай сактасын, аларга зулумдук кылып, жамандык кыла турган болсо, мынаны караңыз.
Бұл жерде, бұл хадисте дәлил аля шиддати азаб ма юаззибу хайванат. Айуандарды азаптаған адамдағы азапталады. Шуға дәлил бар. Даже айуандарды да азаптабайды. Абдулла ибн Джафар радиаллаху анхума қал, айтады, дахала Расул саллаллаху алейхи ва саллям хаитан. Пайғамбарымыз бір жолы бір баққа кірді да. Баққа кірді. Лирожи минал ансар. Бұл шу мединалық ансарлардың бір жас жігіттен бағы екен. Ошоға пайғамбарымыз баққа кіріп қалды да, Мединада. Файда фихи жамал. Бақта бір төө бар екен. Фаламра наби саллаллаху алейхи ва саллям ханна. Бұл пайғамбарымызды көргенде илай баштады. Вадарафаты айнаху, екі көзінен жаш тамшылай баштады дейді. Қарашы. Фаатаху Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбарымыз жанына келді ошо төөгө. Фамасаха зифраху, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мына құлағын түбінен желкесінен ақыры мындай сылай баштады. Сыласа, мына ұншықпай қалды эле, пайғамбарымыз айтты: "Ман раб малик хадал жамал." Бұл төөнүн ээси ким деді. Фақала фатаннал ансар, хуа ли я Расулаллах. Ансарлардан, ошо мединалықтардан бір жаш жігіт айтты: "О Аллахтын элчиси, бұл меники" деді. Төөнүн ээси ким десе, меники деді. Пайғамбарымыз айтты: "Афала таттақуллах фи хадил бахима аллати маллакакаллаху ияха." Сен Құдайдан қорқпайсың ба? Алладан қорқпайсың ба сен? Алла саңа ушуну қолың алдыңа беріп қойды ғой, саңа мүлк қылып. Фа иннаху шака илайя аннака туджиу ва tudyu. Бұл арыздан отады. Сен бұны ачқа қоят екенсің дағы. Tutibуху, яғни tut'ибуху би касрат истиъмали. Көп иштетет екенсің. Ачқа қойып, жем, су, чөн аз беріп, сен көп иштетет екенсің. Көп қызмат қылдыртады екенсің бұны. Бұл арыздан отады маңа дейді пайғамбарымыз айтты. Илеп, көзінен жаш ағып отады төөнүн. Пайғамбарымыз сылағанда уын шықпай қалады. Анан айтады мынайды. Қара, не деді пайғамбарымыз? Алладан қорқпайсың ба деді. Бір хадисте келе туғандар, пайғамбарымыз айтқан, мына тили менен арыздан албаған, сүйлей албаған айуандардың ақысы туралы Құдайдан қорқылады екен. Ал бечара сүйлей албайды екен. Аттары, ой, ечки, ит мен сүйлей албайды, арыздан албайды екен. Мен içim ауырып атат, боорум ауырып атат. Түнү уктay албай кыйналып чыктым, кичине температура болуп атам. Айта албайт экен да, туурабы? Сен не кыласың? Минип алып чапкыла, ургула. Тияка, эмне баспай атат деп кыйнапсың? Мен сүйлей албайт да, болбосо сага айтмак да, түнү уктай албадым мен, койчу эле. Жоксо азыраак тамак берип ушунча иштетесиңби? Күн ысыкты көрүп атасыңбы сени? Суу канча болуп атат? Жылуу суу берип койбойсуң. Кече эле ушунча улакка чаптым, бүгүн да ушунтесиңби? Айта албайт экен да. Чүтү? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям карачы, кандай мээримдүү пайгамбар. Айвандардын акысын эске алган, айвандардын укугун сактаган, коргогон, сиз өзүңүз айтыңызчы. Көкүрөгүңүзгө, жүрөгүңүздө колуңузга коюп, адамзаттын укугун, адамзаттын акысы боюнча пайгамбарыбыз эмне деген болду экен? Айвандарды ушунча сактаса, айвандарды ушунча коргосо, айвандарды ушунча көңүлгө алып атса, инсанга келгенде пайгамбарыбыз жогорку даражада, эң бийик даражада пайгамбарыбыз адамзаттын укугун коргош үчүн, сакташ үчүн, адамзаттын акысын бериш үчүн келген да. Акысын тебелетиш үчүн келген эмес, тебелеш үчүн да келген эмес. Пайгамбарыбыз адамзаттын акысын тебелеген эмес, тебелеттире койгон эмес. Мынакей хадистерден бизге маалым болуп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне деп атат? Мейли, малды багайлы, бирок жакшы карап, жакшы билейли. Аны кордобойлу. Ахраджаху Абу Дауд шарифте келет экен. Эми
Kanatlууларды azaptagandan da Peygamberimiz tıyı salgan. Abu Masud radıyallahu anh'dan rivayet var. Kunna ma Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bir yolu Peygamberimizle birgelik deydi. Fi safari bir safarda. Fantalaka li haceti. Çoğuluk Peygamberimiz bir haceti menen getip kaldı bir. Farayna hummaratan ma'aha farahani. Bir kişilik çimçik gördük. İki balası var eken deydi. Balapanı var eken deydi. Fa'akhazna farahayha. İki balasını alıp aldık deydi. Balapanların için. Faca'da hummara. İğne de çimçik iki balasını aldırıvergen çimçik geldi dağı deydi. Faca'alet tu'arrishu. Al özü korgoy başladı deydi. İğne bardık yerde iğne eken deydi. Allah akbar. Balapanını aldırıvergen iğne gelip alardı korgop bulardı şu kara turup balары менен каршы туруп сактап алып калайын деп атат да. Булар болсо бербей алып алышты. Жерге жакын болуп карап, канатын жайып дейт. Мынакей. Турхи жанахайха. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip kaldı kacetinençi. Man faca hadihi bi veladeyha. Ruddu veladeyhi ileyha. Peygamber geliyor aytti. Mına çim çıktı. Kim gıcalat kıldı dedi. İki balapanı menen dedi. Sahabalar jönüne alıp koygolla da balapanları. Kaytarıp bergile dedi bunu. Kaytarıp bergile balapanı dedi. Oşo çimçiğa balapanları kaytarıp bergile dedi. Keyin elhamdülillah ana oşo kaytarıp berdi. Karaçı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanday. Bir rivayette dağı varaa qariyatan bir kumurskalardan bir özünün ayıl eken de göv eken de oşolardı görgen eken. Kumurskalarının jayın deydi. Qad ahraqnaha biz güygüzürdü geledi. Peygamberimiz gelip durup man ahraqaha dedi. Kim örtedi bunu dedi. Kulna nahnu. Biraz Peygamberimiz çok jürgenler aytdı. Biz dedik. Peygamberimiz aytdı. İnnehu la yenbaghi yuadiba bin nar illa rabbun nar. Bu algıla. Jönele bulardı mınday toprak menen gömüp koysaňar bolot ele. Ot menen örttögön akıňar jok ele bilip algıla. Ottun iyisi gana ot menen azaptaganга akıllı. Başka hiç kim ot menen azaptaganга akısı jok dedi. Güýgüzüp azaptaganга akısı jok da. Ravahu Abu Davud. Basa. Allah Taala'nın barımıza tawfik versin. Rayımdı jaşoo versin. Biz hazır hayvanlarga emes, insanlarga rayım kılbay kaldık ha. Ya. İnsanlar tiyakta tursun özünüzün jakındarыбызга, özünün üy bilebirizge rayım kılbay kaldık. Bir tuğanга rayım kılbay kaldı. Bir tuğan. Ne degen? Bardygy imandın alsızlığına. Kudaylık ilimdin joktuğuna. Ahirette esep kitep berem, gayra tirilem degen sezim ölüp kalgandыкta. Egede uşular bolgonda biz kişi başkaçarak jaşayt elek. Başkaçarak mamile kılat elek. Taş boğurluktan çıgat elek. Boğurukerliktin jolun tandayt elek. Azır da geçemez. Biz dünya ne olup atat oşonday olup kete bereli dep anday bolboyt. Şunun için inşallah biz elge koomçulukka jetkirүү, түшүндүрүү, жайылтуу иштерин жүргүзүшүбүз керек. Ар ким өзүнүн күчүнө жараша. İnşallah. Allah'ın sınavını unutmayla. Kim rayımdılık kılsa, rayımdılık kılınat. Kim rayımdılık kılınmasa, da kılınbaydı. Bu Allah'ın sünneti. Allah'tan soraylı dağı. Meşke girgen sayın aytıtağız. Allahümme ftahli abvaba rahmatik. Allah'ın rayımdılığını sorap girebiz. Rayımdılığın eşiğini açkın. Ya Allah de. Girgen sayın. Allah Kur'an'da en başlarında Ar-Rahman, Ar-Rahim der. Özün rayımdı sıfatlarымен tanıştırgan. Peygamberimiz aytkan Allah beyişke özün rayımı menen kirgizet adamlar diyor. Allah çeksiz rayımdı. Assalamu alaikum ustaz. Ertendi. Bu 20'sı o, 20'sı.
Екisi Timur dosum үйлөнүп жатат. Жамаат менен жакшы дуа кылып бериңиздерчи. Биринчи жолу үйлөнүп жатат. Сизден дуа алдым деп кубанышып, кубанышып калайын де. Кубанышын каалайт элем дейт. Машалла. Досуңуз бактылуу болсун. Эми Алладан коркуп, Алланын аманатын, ошо алган жубайын Алланын аманаты. Зулумдук кылбай, таквалык менен, динибиздин ыймандуулук жолу менен жашап, тарбиялап, чогуу. Албетте дуа кылабыз, бактылуу болсун. Бардыгына дуа кылабыз. Баш кошкондордун бардыгы бактылуу болсун. Уулдарыбыз бар, кыздарыбыз бар, бойго жетип, үйлөнүп атышат, турмушка чыгып атышат, үй бүлө куруп атышат. Бирок бир нерсени билип коюңуз, ыймандуу үй бүлөдөн ыймандуу мамлекет түзүлөт. Ошон үчүн иши карап туруп, бүгүнкү күндөгү ыймандуу үй бүлө түзүлбөй тиякта турсун, талкаланып атат. Bir ay, bir cuma, bir yıl yaşap ajrашуулар күчөйүп атат. Не себептен? Эң биринчи себеп ошол ыйман алсыздыгы, дүйнө күчөйүп кетти. Дүйнөнүн азгырыгы басып кетти, мастыгы. Анан дагы бир өтө чоң эмеси, себеби телефон. Анаке, соц тармактарга кирип алып, аял жерде турат, күйөөсү тиякта турат. Ортодо мамиле, жылуулук, сүйүү, пүйүү, кичине кеңеш, келечек. Бул кыздарды карап отурат, бул жигиттерди карап отурат. Ай. Экөө тең шайтандан. Анан кайсы мухаббат? Кайсы сүйүү? Мына өлтүрдү да мына телефон. Вообще талкалады. Нак шайтандын куралы. Жакшыны жаман кылып, жаманды жакшылап кылган бир паста. Үй бүлөнү талкалаган бир паста. Ал менен сүйлөшөт, бул менен сүйлөшөт. Өзүн ар бир адамга Алла субханаху ва таала чектелген шахват, кумарын кандыра турган күч берген. Ошонун бардыгын телефонго чыгарат. Не калат ана бири-бирине? Кайсы сүйүү калат? Жылуу мамиле болду. Тиги менен булар менен. Андан башка дүйнө, жылаңачтык, шайтандык. Шайтандын биринчи ишин билесизби эмне кылат? Жылаңачтык. Кийимди инсандар кийет, хайвандар да кийгенин көргөнсүзбү? Кийим инсанга мүнөздүү. Авратты жабыш керек. Уяктуу жери жабыш керек. Адам алейхиссалам менен Хава энебиз Алланын бир өкүмүн бейиште жакындаба дегенди жакындап алып, бузуп алып, биринчи Алла Тааланын тарабынан алардын неемат алынган, кийим алынган да. Сразу бейиштин жалбырактын, ошол дарактын жалбырактары менен уяктуу жерлерин жашырып калышкан. Бул шайтандын кылыгы, азгыры натыйжасы ушундай чыккан да. Ошо туугандар, мейли мына үй бүлөлөр бактылуу болсун. Бирок азыркы нерсени эске алайлы. Кудайдан коркуп жашайлы. Пайгамбарыбыз айткан, мына кыздар силердин алдыңарда Алланын аманаты. Айткылачы? Алланын аманаты. Кыянат кылбай. Кыямат күнү жооп бересиң. Бул сенин көзүңө эле карап турат, сенин күчүңө эле карап турат. Эми основной ушундай. Анча-мынча кутургандар бар, мен алар тууралуу айта албайм. Бирок основной ушундай. Алхамдулилля, биздин кыздарыбыз, келиндерибиз ушу күйөөлөрүнө баш ийип, көзүн карап, сөзүн эки кылбай, каршы чыкпай, томоюндук кылбай. Эми ошондой кылган сен зулумдук кыла турган болсоң, кыямат күнү кармаласың. Менин эки бутум кесилди эле, жоголуп кетти, эми эмне болот? Эч нерсе болбойт, кыжалат болбок, эчтеке болбойт. Кээ бир адамдар ушундай түшүнүктө да, бир буту кесилген там башына сактап коет. Биринчи маселени угуп алыңыз, адамдын денесинен эмне нерсе чыкса, жерге берилиш керек. Тырмак,
чач, қан, дененің қайсы мүшесі болсын. Жерге көміп қойыш керек аны. Не қылып қойыш керек екен? Эми кээ бир ушундай болуп калды экен, туура калды. Буту кесилгенге туура келип калды. Аны ушул ишенимде, туура эмес ишенимде. Эгерде көмүп койсо, пут чакырат имиш. Мага бирөө келди да. Чакырып, анан бул эртерээк барып ошол эми жарымы тиякта жатат, жарымы буякта жүрөт. Чакырып, эми бул тезирээк өлүп калат деген баягы туура эмес күмөн да. Астагфирулла, мен айттым, андай болбойт. Кандай чакырат? Алла Таалам канча өмүр берет, канча рызык берет, ошо менен бүтөт. Чакырган бакырман жок калды. Ошо жок болгондон мындай шайтандык сезимди бар ыргытып. Аллага жакшы күмөндү. Ол мейли эми Алла Тааланын тагдыры экен, бир буту жок болуп калды. Бирок аны ошо эми чиритип, сасытып, тамбашта сактайсың. Биздин жашообузда болгон нерсени айтайын. Бизде бир канча сактап койгон алып барып көмдүрткөнбүз. Бул жөнөкөй эле бул ойдон чыгара хикая бир окуя эмес бул. Ошон үчүн алардын эки бутун кесилдери жоголуп кетти деп эч кыжалат болбойт. А так иншалла эгерде ушундай кесилип ушундай болуп калган болсо, барып туруп ошо адамдын баягы мүчөлөрү, колу, буту кесилип кеткендер көрүстөнгө барып жактакка көмүп коюш керек. Жөн эле бир сыра жүктүрүп эле, ак сурпка ороп, мейлиби? Алып барып эле ошол жактакка тереңирээк кылып, ит жеп, аны казып алып кетпесин да. Ошончо көмүп коюш керек. Ана чакырат макырат деген ондай ишеними бардыгы мээден чыгарып коюш керек. Азап. Allahu Ekber, Allahu Ekber.